кыздар. Бүгүнкү онлайн сабагыбыздын темасы капчык тигүү. Капчыкты тигүүдөн биринчи биз кездемелерди тандап алышыбыз керек. Кийизибизден кандай түстүү светтерди, түстүү кездемелерден кылсак болот. Биринчи мисалы үчүн мен өзүм бүгүн мына түстүү көгүч түстү тандап алдым. Биринчи биз үлгүсүн түшүрүп алабыз капчыгыбыздын. Үлгүсүн түшүрүп алгандан кийин кыркып алабыз. Кыркып алган кездемебизди кийизибизди даярдап алабыз. Бүгүн силер менен ушундай капчыкты тигебиз. Бул капчыкты биринчи тигиш үчүн мына кооздоп алабыз. Эми эки чекесин тигип алабыз. Кооздоп сайма менен тигип алабыз.
мындай болуп эки чекесин тигип алдык. Эми мына үстүн кооздоп чыгабыз. Биз кооздош үчүн бүгүн бизге мынакей мындай гүлдөрдү мен кыркып алдым. Мына минтип коюп мен азыр эми тигип чыгам. Мына ушинтип кооздоп тигип алабыз. Мына эми бетин тигип алабыз кооздоп. Мынакей кыздар, биз кооздоп сонун кылып алдык. Эми буга илгич кылабыз. Илгич кылуу үчүн биринчи
жип өтө турган кичине кыркып коебуз. Мынакей, мен кыркып алдым. Эми буга буугадайбыз. Даяр болгон жибибизди мына өткөрүп, кичине кыркып алган жерибизден теңдеп алабыз. Эми бул жагын тегип, эми ичинен тигип коебуз. Ашык жазын кесип, мынакей кыздар, биздин капчыгыбыз даяр болду. Эң сонун кооздолгон сонун мынакей. Бул турмушубузда эң эле керек болгон капчыктардын бири. Күнүмдүк турмушубузда керек болот. Мына өз колубуз менен кооздоп, ошентип сонун капчык тегип алсак болот. Кыздар, бүгүнкү сабагыбыз силерге жакты деп ойлойм. Рахмат көңүл бурганыңарга.